Саламатсыздар бы, урматтуу кесиптештер жана окуучулар. Гапар Мадаминов агайыбыздын акыл эмгегинин маданияты китебинен номер 42-нчи сабак. Бүгүнкү сабакта сиздер өзүн өзү тарбиялоодо көңүл бурулуучу зарылдыктар тууралуу маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Өзүн өзү тарбиялоодо эң биринчи эмнелерге көңүл буруу зарыл? Биринчи, айрыкча ак ниеттүүлүк. Экинчи, айкөлдүк. Үчүнчү, чынчылдык. Төртүнчү, адилеттүүлүк. Бешинчи, мээримдүүлүк. Алтынчы, эрктүүлүк. Жетинчи, эр жүрөктүүлүк. Сегизинчи, туруктуулук. Тогуз, чыдамдуулук. Онунчу, максатка умтулуу. 11, өз сөзүнө ээ болуу. 12, жоопкерчилик, тырышчаактык. Билим үйрөнүүгө чаңкоолук, зириктик. 15-чи. Жакшы каалоодо атаандаша, киреше тартыша билүү. 16. Ички жана тышкы кыйынчылык, тоскоолдуктардан өтө билүү, коркпоо. 17-чи. Көп варианттуу ойлоо жана иштөө. 18. Эмгектене да, эс ала да билүү. 19. Сынды да, сыйды да көтөрө билүү. Ушул сүйлөмдү мен агайдын өзүнөн дагы көп жолу угуп тарбияланып келүүдөмүн. Андан дагы эң кызыгы мен өзүмдүн окуучуларыма дагы ушул сөздү көп айтам. Канчалык адамга сын пикир айтылса, кайра анда ошончо өзгөрүү, өсүү болот. Ага капа болбой кайра рахмат айткыла деп балдарга дагы үйрөтүп жатам. 20-чи. Ийгиликти да, жеңилүүнү да татыктуу көтөрө билүү. 21. Изденип, үйрөнүп. Окууга түбөлүктүү чаңкоолук. Ошондой эле чен өлчүм сезимин ар дайым сактоо. Билүүгө, үйрөнүүгө, үйрөтүүгө даярдык. Ток бейилдик, тойгон козудай болуу. Ошондой эле эң акыркысы терең ички маданиятка жетүү. Өзүн өзү тарбиялап өстүрүү жолдору. 1. Айлана турмушту сезип күзөтүү. 2. Китеп окуу. 3. Адамдардан үйрөнүү. 4. Телевизор көрүп, радио угуу. Ошондой эле идеал болгон адамдар менен мүмкүн болсо жолугушуу. 6. Ата-эне, мугалим, илимий жетекчилерден сурап, окуп үйрөнүү. 7. Ойлонуп, корутунду чыгаруу. Улуу адамдардын өмүр жолун үйрөнүү. 9. Саякат, экскурсияга чыгуу. 10. Адамдар менен баарлашуу. 11. Өзүнүн коркуу, тартынуусунан кесип өтө билүү. Ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Жогоруда айтылган сунуштарды, өзүн өзү тарбиялап өстүрүүнүн жолдорун өзүбүздүн үстүбүздөн иштеп калыптандырууга аракет кылалы. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактан кездешкенче саламатта калыңыздар.